Ош, унаа базары. 19-июль 2025-жыл. Абдан укмуш болуп бүтүптүр базардын ичи. Терминалдарды коюптур, М-банкты коюптур. Вообще укмуш, сонун. Мурда бул жерде российский машина турат эле, азыр эми бул жак жөн гана парковка болуп калыптыр, платный парковка. Лайктардан басыңдар, туугандар. Базардын ичи абдан укмуш. Ойбой. Мурда ушул жерде пробка болуп туруп калат эле базардан чыгаарда. Азыр эми мындай болбой калыптыр. Терминалдарды коюп, мына ошогон лавестерден дагы жаап үстүн. Вообще укмуш. Зор, туугандар. Лайктардан басыңыздар. Буюрса, Кыргызстаныбыз өнүгө берсин. Оштун мэрине рахмат, Алла ыраазы болсун. Вообще сонун. Терминалдарды коюптур. Вообще зор. Пай, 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 мындайча айтканда. Буюрса, келе бересиздер.